Так, долларды 84,50дөн алып, 85 ровно сатып атат. Рубльди 96 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. А бул жерде болсо обменка 84,50дөн алып, 85,50дөн сатып атат долларды. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат, достор. Экөөнүн аралыгы бир эшик. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 30 март 2022 жыл, саат 8ден 15 мүнөт өттү, достор. Биз курс валютты билип беребиз сиздерге. Моссовет, Бишкек шаары. Бул жерде болсо 84төн алып, 85тен сатат долларды. Рубльди 96 тыйындан сатып алып, ровно 1 сомдон сатат, достор. Бул жердин курсун көрсөтөлү. 84,50ден алып, 85,50ден сатат долларды. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатат. Обменка, акча алмаштыруу жайы. Бул жерде эле ушундай 84,50ден алып, 86,50ден сатып атат долларды. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. Кудай буюрса, рубль көтөрүлдү. Дагы көтөрүлсүн, достор. Сиздер лайк басып коюңуздар. Так, бул жер 84,50ден алып, 85,50ден сатат. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. Бул жерде болсо 95 тыйындан алып, 98 тыйындан сатып атат рубльди. Долларды 83төн алып, 85тен сатып атат, достор. Ихсан акча алмаштыруу жайы. 84,20дан алып, 85,20дан сатып атат долларды. Рубльди 95 тыйындан алып, 98 тыйындан сатып атат, достор. Ихсан. Ушул менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.